Кара Суу базарында баягы штампель саткан эже эми ушундай мектепке сумкаларды сата баштаптыр, канцтоварларды. Мынакей, сумкалардын бул жерде оптом баада арзан дейт бир кыйла. Келгиле, көрөбүз. Мынакей, сумкалардын түрлөрү. Эгер жакса, ушул жерге келип алсаңар болот. Сумкалар канчадан экен, бирөөкү сурайлы. А мыналар канчадан, мына сумкаларыңар? Булар оригинал, ортопедтер. Канча ушул? Арты ортопедический. Мага дагы ушундай сумка жагып жүрөт да, акчасын айтып коеюң. Акчасы 1200. 1200дөн экен. Балама, экинчи класс балама ушундай сумка алып берсемби деп атам. Мындай расцветкалары бар экен. Анан мындай чоң студенттерге мындай сумкалар бар экен. Бул жердечи дагы эмнелерди көрөбүз? Үстүндөгү, анан кыздардыкы канча, мынабу томолоктору барлар? Тоже ортопедтер булар. Ортопедтер, булар дагы 1200дөн. А анан студенттерге канчадан? Буларды 850. 850дөн экен мына студенттерге. Бирок мектеп окуучуларга, чоң класстагыларга деле кете берет. Мынакей, дагы бул уже эми жаңы илип баштапсыңар. А дагы расцветка, мына түрлөрү бар. Ушул жерге келип, кеңири сумка балдарыңар менен, үч төрт балдарыңар менен келип тандап ала берсеңер болот экен. Мынакей, ортопедический сумкалар. Мыналар деле ошо 1200дөнбү? Алар арзан. А булар арзаныраак экен. Канча буларыңыз? Булар 850дөн экен. Арты ортопедический, жакшы сумкалар экен.